Ассаламу алейкум, урматтуу кыргызстандыктар! Биз азыр Келечек базарынын жанында, Ош шаарындагы Пекин соода борборунун ичинде турабыз. Бүгүн сиздерге көрсөтө турган, айта турган жакшы жаңылыктарды бөлүшүп кетели деп турабыз. Өзүңүздөр көрүп тургандай, дүйнөлүк баардык маркадагы килемдин түрлөрү дал ушул Пекин соода борборунун ичинде сатылып атыптыр. Бул нерсени ушул кимде ким килем алам деп жүргөн болсо, бизге жакыныраак келиңиздер. Ошол эле учурда азыр бул жакта ушул магазиндин ээси Акылтай мырза 80 пайыздык арзандатууларды жарыялап атат. Ал кандай арзандатуу, эмне болгон арзандатуу, кандай мүмкүнчүлүктөр, аны чогуу чаран биз менен жакыныраак келсеңиздер, азыр чогуу таанышасыздар. Сиздин магазиниңиз канча жылдан бери иштеп келатасыздар бул тармакта? Биздики 5-6 жыл болуп калды, буюрса. Ош шаарындагы эң чоң килемдер дүйнөсү сиздердин дүкөндө экен, э? Канча килемдин түрү бар? 3500ден ашык түрү бар. Мисалы үчүн, 3г 4 деген размерден болсо, 200дөн ашык түрү бар. Алар бюджетный. Дүйнөлүк баардык маркадагы брендтердин жанагындай түрлөрү бар. Азыр эң жакшысы эле номер один Иран болуп атпайбы, Ирандан бар. Анан өзү ткань боюнча же килем боюнча болсо, Турция эң алдыда да. Азыр Турциянын баардык түрлөрү бар. Түшүндүм. Азыр бул боюнча деталдуу түрдө айтып бересиз. Ош шаарынын тургундарына, жалпы эле Ош калаасы дейбизби, жалпы эле Ош облусу, андан сырткары Баткен, бул жак Жалал Абад Ош менен тыгыз чектешкен. Анан сиздерден килем алам дегендер болсо, бизге маалымат берип калдыңыз баягы, биз абдан жакшы акцияларды баштадык депчи. Эмне болгон акция? Анан ушул мүмкүнчүлүктөн биздин катталуучуларыбыз, кардарларыңыздар кандай пайдаланса болот? Мисалы үчүн, менде 3500 даана килем бар болсо азыркы учурда, анын 1000 даанасын супер акция кылып бөлдүк. 1000 даанасы 12 түрдүү размерде, 2г 3 размерден баштап, 2г 4, 2,5, 3,5, 2,5, 4, 2,5, 5тен баштап, 4г 4, 4г 5ке чейин. Ар бир түрүнөн 60, 70, 80ден түрү бар, ар бир размерден, өлчөмдөн 1000 даана. Ал 1000 даананын супер акция дегенибиз, бирин толук баада алса, мурда 2 ай мурун канча баа сатсак, толук баада алат, экинчисин 80% арзандатууда алат. Эгер бир эле даана алам десе, 30% арзандатып алат, экинчиси 50% арзандатып алат. Шарттары кандай? Мисалы үчүн, 3г 4 деген өлчөмдү алсаңыз, 20 000 сомдон сатып жүргөн килемибизди биринчи даанасын 20 000ге аласыз, экинчисин 4000 сомго аласыз, 80% арзандатып. Эгер бир эле даана алсаңыз, 20 000. 24 000ге эки килем алып кетет. Эки килем аласыз. Бир даана эле алсаңыз, 20 000 сомдон 30% гана арзандатып болот, 14 000 сом болуп калат, мисалы үчүн. Анын эми арзаны бар, кымбаты бар, орточосу. Баасына жараша, э? 3г 4түн бир супер акцияда 60, 70 түрү бар. Ачып көрсө, бул эмнеден келип Кайсылары, мисалы, барбы ошолор азыр? Азыр супер акцияны ал жерден көрсөтөм, бөлүп коем. Бул жерде жаңы келген килемдер. Биринчи жаңы келген килемдерди көрсөтүп баштайбыз, себеби буларды сөз көрсөтүп өтүшүбүз керек. Булар 3г 5 деген килем болсо, бул жерде бир 80ден ашык түрү турат. Булар жаңы келгендер. Жаңы келгендерге бирин толук баада аласыз, экинчисин жарым баасында аласыз. Буларга башка акциябы? Буларга башка акция. 1000 даанага өзүнчө супер акция, а буларга жөнөкөй эле акция. 50% төлөп калабы экинчисине? Экинчисине 50%. Эгерде бир эле даана алса, Негизи килем 20%. тандоодо эмнеге көңүл буруш керек? Килем тандоодо үч правила бар да. Биринчи, толук размерди өлчөп келиш керек. Размери жок болсо, биз жакшы тейлей албайбыз, суроо жооп түгөнбөйт. Экинчиси, ошо размерге карап, чекесинен канча ачык салыш керек же толтуруш керек, аны ушул жерден кеңешебиз. Ошол комнаталарды видеого, сүрөткө тартып келсе, биз дагы дизайнерский кеңеш беребиз. Үчүнчүсү, анан чечүүчү кишилер чогуу келиш керек, жолдошу келеби же бала чакасы менен. Түшүндүм. Аялым менен кеңешейин, күйөөм менен кеңешейин дегендей болбой, э? Ооба. Могу 80ден ашык түрү болсо, биз буну 5-10 мүнөттө эле көрсөтүп коебуз. Сиз килемдер жагабы, жакпайбы, аламбы, албаймбы, 5-10 мүнөттө эле биле аласыз. Биз сиздин 2 саат, 3 саат убактыңызды алып отурбайбыз. Сразу эле ушул жерден көтөрүп көрсөтүп коет экенсиздер, э? Негизи эми биз бул тармакта маалыматыбыз жок да, сиз бул боюнча иштеп жүрөсүз. Ооба. Анан кээ бир мен, мисалы үчүн, суроолорду бере албай калышым мүмкүн да. Айта турган маселелер. Жөнүндө суроо бербей калсам, өзүңүз айтып, атап кете берсеңиз деле болот аны. Ооба. Дагы азыр 80 пайыздыктарды көрсөтүп бересизби? Азыр бул жерден жаңы келген килемдерди дагы мактанып өтөйүн дедим эле. Мен Иран килемдерин алып келүүнү буга чейин алым жетпей жүргөн эле, эми күчүбүз жетип калды. Булар Ирандын килемдериби? Ооба. Килем негизи эң баалуу, кайсы өлкөнүн килемдери жакшы бааланат? Иран номер один. Ата мекендик өндүрүш жокпу бул жакта? Азыр жок. Килем чыгарган Кыргызстанда жок турбайбы? Могул Ирандын бир аз бюджетный варианты, эл көтөрө ала турган эле баада. А бул Канча Ирандын килемдери? Бул Ирандын килеми, вискоза, 3 600 000 тыгыздыкта. Бул кармаганда эле билинет. Акрил, анан вискоза. Акрил, вискоза эң кымбат килемдер, эң жакшы сапаттуу килемдер. Булар аябай кымбат болот. Бизде бюджетный варианттан баштап премиум класска чейин килемдерибиз бар. Түрлөрү, э? Бул да ошо Ирандын эң кымбаты. Ошто сиздерден башка чоң килем дүкөн жокпу? Бизде Ошто дагы бар. Бирок республика боюнча, кардарлардын айтуусу боюнча, выбор номер один. Сиздерде? Ооба, түрү боюнча утуп атабыз. Түшүнүктүү. Бул жерде Турция, Иран аралаш. Ушинтип ачып көрсөтө беребиз. Кардар өзүнүн табитине жараша келип тандап кете берет экен, э? Ооба. Түшүнүктүү. Азыр 80 пайыздык килемдерди көрсөтүп бериңизчи. Ошолорду көрсөтөлү. Канча сиздерде бул метр квадрат? Биздики бул жер эми насосный завод болгон илгери. Зданиябыз Кенен экен, простой э? болгону менен магазинибизде анчалык деле күчтүү витрина кыла элекпиз, бирок килемдерибиз шикарный. Кана, 80 пайыздыктарды айтып бериңиз эми. Мисалы үчүн, ал жерден көрсөтөлү. Эй. Азыркы 3г 5терди көрдүк го. Ооба. Ал жерде беш алты килем батпай калды эле, үстүнө кое турдук эле. Андан кийинкилер супер акция болот. Бул жерден баштап супер акция болот. Кайсылар? Мал жерден баштап былдый жагы баары супер акция. Мисалы үчүн, бул килем 23 миңден сатылып жүргөн болсо, 3г 5. Бирин 23гө аласыз, экинчисин 4600 сомго аласыз. 80%. Эгер бул эң арзан, эң жукасы 15 000 сом болчу. 15 миңге бирди аласыз, экинчисин 3000гө аласыз. Ушинтип ачып кете беребиз. Бул жерде калыңы, жукасы, этине карата акчасы коюлган. Супер акцияга ушулар турбайбы, э? Супер акциялар. Килемдин түрү көбөйүп кеткени үчүн Урматтуу. муктаждык кылганбыз. Анан сиздин артыңызда турган Булар канча? Булар булардан эмне болгон килем? 3,5га 5. Булар кыркса дагы, реставрация кылса болот. Жок Килемдер размерден ошентип бөлүнөбү? Жок размерден бар кылып беребиз да. Мисалы үчүн, сиздин комнатаңыз 3,5га 4,70 деген болсо, муктаждык болсо, биз өзүбүз жасап беребиз. Кыркып, чекесин тигип, Буяктан эле, э? Ушул жерден эле жасап беребиз. Түшүнүктүү. Анан эми баарында эле акча болгону бар, болбогону бар. Жанагындай бөлүп төлөө жолдору барбы, каралганбы? Бөлүп төлөөнүн баардык түрлөрү бар. Биз мисалы үчүн кантип банк аркылуу алса карыз болот. Банк аркылуу алса болот. Жөн деле сүйлөшсө болот. Мисалы үчүн, тойдон кийин берем десе, баарын сүйлөшүү жолу менен аткарабыз. Кардардын ыңгайына карайт экенсиздер да, э? Дагы эмне айта турган жагдайлар бар? Могу кичинекей килемдер эмне болгон килем? Булар кандай? Буларга акция барбы, жокпу? Мисалы үчүн, бул килемдер 3,5га 5 деген өлчөмдөгү килемдер. Бул жерде бир 70-80ден ашык түрү бар. Булар жаңы келген килемдер деп көрсөтөбүз. Булардычы. 15 000 сомдон баштап 3,5га 5тер. 41 000 сомго чейин Турция. Андан да кымбатын алам десе, Иран килемдерин сунуштайбыз. Булар акыркы заманбап килемдер. Арзанынан кымбатына чейин, жукасынан калыңына чейин. Эми 3,5га 5тин. Супер акциясын көрсөт десе, ичкериде складыбыздан көрсөтөбүз. Ал жак эми магазин жасап атабыз. Ал бирин толук төлөсө, экинчисин 80% арзан. Мунундай кичинекей килемдер эмне болгон килемдер булар? Булар эми метражный килемдер. Ширинасы 81, 1,20, 1,5. Анан муктаждык болгон үчүн стандартта жок килемдерди биз чыгартырып келип атабыз. 1,80 деген өзү стандартта жок, завод чыгарбайт, бирок биз муктаждык болгон үчүн чыгартырып келебиз. 2,20, 2,40, 2,80 дегендерчи. Булар эми 1,5 метрлик дорожка десе, 100дөн ашык түрүн көрсөтөбүз, 1,5 метрлик дорожка. Анан стандарт. Аларга арзандатуулар каралдыбы же? Арзандатуулар бүт баарын арзандатуу, 20% арзандатуу. Эгер Андан сырткары 80, андан сырткары 50 деген жанагы эки. Өзү акциянын эки эле түрү. 1000 штук килемге экинчисине 80%, калган килемдерге бирин алса, экинчисин жарым баасына. Буга акцияга Ирандын баягы вискоза аралашканы кошулбайт, палас кошулбайт и аркасы резиновый килемдер кошулбайт. Акцияга жанагы 1000 килем түгөнүп калса эмне болот? Элдер жетишеби баары? Жетишет. 1000 килем түгөнүп калса, бизге жаңы килемдер келе берет да утур. Мисалы үчүн, апрелде эми жаңы килемдер келет. Мурунку январь, февралдагыларды 1000 килемге кошо беребиз балким. Демек, түгөнүп калат деген коркунуч жок, э? Ооба, оборот кыла беребиз, бирок барган сайын сорттоло берет. Дагы эмнени айта Тандала. турган эмнелериңиздер бар дагы? Эми жанагы эми Иран 3,5га 4 десе, бул жерден карайбыз, турецкийлер. Азыр мына алтын кошулган килемдер азыр мода болуп атат. Эми шаарда жок размерлер бар, стандартта жок. Жарым жарым дегендерди көп чыгара бербейт, бирок бизде бар. Түшүнүктүү. Кыргызстандын любой областына, баардык бересиздер. райондоруна сата беребиз. Жеткизүү кандай? Россияга дагы жеткизүү. Акция жокто любой жака жеткизчү элек, азыр деле жеткизе беребиз, бирок жол киресин өздөрү төлөшөт. Баардык район, областтарга ичиндечи? жөнөтө беребиз, шаар ичинде деле. Түшүнүктүү. Тушта тургандар 2,5 5 дегендер эми. Бизге 2,5 5 деп келсе, 5 мүнөттө көрсөтүп коебуз жүздөгөн ашык түрүн. 5 мүнөттө билет, алам, албайм, жагат, жакпайт. Могул килемдер баары 2,5 төрттөр, бир 50-60тан ашык түрү бар экен, супер акция. Үстүндөгүлөр 2,5, 3,5дар. 80%ын төлөйт? Ооба. 80%ы төлөнбөйт? Төлөнбөйт. Мону жана бир эже алды. Бул калың эле килем болчу, 17 000 сомго алды эле, экинчиси 3400 сом болуп калат ушунун эле экинчиси. Демек, жакшы мүмкүнчүлүк экен. А үчөө, төртөөнү алам дегендерчи? Жуп жупка акция кылабыз. Үчөөнү алам десе, үчүнчүсүнө деле скидка кылабыз. Анын баардыгын программалар бар. Бул кылдаттык менен ойлонуп, сценарий түзүлүп, программа менен чыгарганбыз муну. Эч нерседен адашпайбыз. Анда чоң рахмат. Ооба. Башка Сиздерге да айта турган рахмат. сөзүңүз болбосо, биз, урматтуу Ош шаарынын тургундары, жалпы эле кыргызстандыктар, килемдер дүйнөсү Ош шаарындагы эң арзан, эң өзгөчө жанагындай жеңилдиктер менен бөлүп төлөө ыкмалары, ошондой эле болуп көрбөгөндөй мыкты 80%дык деген бул акция аябай эле кулакка уккулуктуу экен. Ошон үчүн мүмкүнчүлүктөн пайдалансаңыздар, сиздерде кызматта дал ушул килемдер дүкөнү, Акылтай мырза өзү жоопкерчиликти алат экен. Кайрылыңыздар, байланышыңыздар, келип үйүңүздөрдү кооздоп кетсеңиздер болот экен. Ооба. Кантип байланышат сиздерге? Бизге Инстаграм бар, телефондор аркылуу, WhatsApp аркылуу. Бизге размерди сөзсүз түрдө өлчөп келиш керек. Размер өлчөбөй келсе, биз жакшы телей албайбыз. Түшүндүк. Канатылар видео тартып. Электрондук түрдө Инстаграмдан байланышышат. Эмне деп Инстаграм киресиздер бар. Инстаграмга? Килем Ош Кавры, биз жазып коебуз нижний пробел менен. Байланыш WhatsAppтар бар. Номериңиздер кандай болуп калат? Номерларыбыз бар, экранга жазып койсок болсо керек. Ооба, болот. 555 47 91 59. Күнү түнү иштей берет? Күнү түнү иштейт. Чоң рахмат, ийгилик анда. Рахмат сиздерге да.